Ассалому алейкум, биздин YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн бизге бир жакшы үй сатууга чыгып калды. Бул кайсыл жерде десеңиздер, Кадамжай району, Үч Коргон айыл өкмөтүнүн Тегирмечи айылында, туугандар. Полотов Юрсун көчөсүнөн бурулганда эле мына центральный жол. Ушул үчүнчү үй сатууга чыгып жатат, туугандар. Ушу келип туруп эле даяр жашай бере турган үй экен, туугандар. Мына үйдөн киргенде мына сол жагы атайын навес экен, машина коюучу навес, туугандар. Мынау баня, туугандар. Бул банясы экен. А оң тарапта сарай турат, туугандар. Сарайы да даяр экен, туугандар. Жердин аянты 10 сотых экен, туугандар. Үй 24 саат суу, мына жаңы таза суу келген экен, туугандар. Мына шлангасы тартылган экен. Таза суу дагы бир келген экен. Бул жакта да грант бар экен, эки грант бар экен, туугандар. Ушул, туугандар, мына киргенде оң жак тарапта бир сарайы бар экен, бул жакта кой сарайы бар экен и дагы дополнительный бир кой сарайы бар экен бул жакта, туугандар. Жерде курма, гилас, алма, мөмө жемиштин үч түрү бар экен, туугандар, мынакей. Жетилип калган бак дарактар бар экен. Бул жакта сөөрү, туугандар. Үйдүн аянты 10го 12 экен, туугандар. Жалпысынан беш комната экен, туугандар. Беш бөлмөдөн турат экен. Келип ушул кирип эле жашай бере турган үй экен, туугандар. Жердин баасы, үйдүн баасы 5 миллион сом деп айтып жатат, туугандар. 5 миллион сом кеми бар дейт. Ээсинин номерин экранга калтырам, келип алсаңыздар болот, туугандар. Мына үйгө киргенде бул жак склад экен, туугандар. Бул жакта бир, эки, үч комната бар экен, ички тышкы экен, туугандар. Бул туштагы бөлмөсү зал экен, туугандар. Мына бул зал экен, туугандар. Бул жак экинчи бөлмөсү экен, туугандар. Мынакей печка ички тышкы экен. Үйгө полный паровой отопление тартылган экен, туугандар, мынакей. Ушул жерден эле печканы жаксаңыздар, үй баардык комната жылыйт экен, туугандар. Мына паровой отоплениялар да жаңы жасалган экен. Бул жак кухня экен, туугандар, ички тышкы. Бул жак сөөрү, туугандар. Сөөрүсү да өтө кенен экен, туугандар. Кимде ким ушундай үй издеп алам дегендер болсо, адрес Кадамжай району, Үч Коргон айыл өкмөтү, Тегирмечи айылында ушул үй сатууга чыкты. Баасы 5 миллион сом. Ээсинин номерин экранга калтырам, туугандар. Келип байланышып алсаңыздар болот, туугандар. Биз кызматта.